Hareket bağlamda gidiyor. Demek Elmurат Турдубай уулу Скафтан келген 22 жаштагы балбан, ал эми Кылымбек Хабибуллаев Исхак Разаков атындагы спорт клубтан тагыраак мектеп деп айтууга алыс болот. Анткени университеттен спорт клубу болушу ыктымал. Ал 21 жашта эки балбан тең биринчи разряддагы спорт чеберлери. Жана биз болсо балбандардын гилемисиндеги тирешин көрөлү. Өтө көпкө чейин созулган кармаштар орун алууда. 3 мүнөт таза убакытты өткөрүү дагы бул кыйынга турарын өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эгерде эле мына убакыт токтобой өтө турган болсо анда бул жүрүштөр дагы мыктылыгын көрсөтмөк. Азырынча балбандарда активдүүлүк жок, бирок өзүнүн бар күчүн ортого сөзтүрдө алар салат деп дагы ишене кетели. Умтулуулардын жыйынтыгы сөз түрүндө жеңишке алып келе турган упайлар дагы бериши ыктымал. Жана Кылымбек Хабибуллаев каршылашын азыр жерден көтөрүүгө умтулган болчу. Жана мынтип Кылымбек Хабибуллаев 1 упайга болгон экен. Элмурат Турдубай уулуна эскертүү берилет. Кылымбек Хабибуллаев упайларын саны 2-ге жетти. Жана ушул жерде калыстар тобу дагы өз ара бардыгын акылдашып алгандан кийин Кылымбек Хабибуллаевдин атаандашына эскертүү алган үчүн Кылымбек Хабибуллаевга дагы 1 упай берилет. Эсеп жалпы 3-0. Демек Байкайли Элмурат Турдубай уулу Чамдоз Зарыл Скафтын өкүлү. Байкайбыз алыш деген белги бар. Жана кандай алышат балбандар? Деп так көтөрүп чабуу болгон. Умтуллар жана жыйынтыгында Кылымбек мынтип дагы бир 2 упайлык ыкма жасады. Дегиче 1 упай. Жана Кылымбек Хабибуллаев 4 упайга 5 упайга жетет. Демек эскертүү дагы алган экен. Байкайлы каршылашынын жүрүшүн дагы күтөт. Биз